Чоң рахмат. Мындан бир 20 жыл мурун ушу Жалал Абад шаарында Барпа Алыкулов атабыздын атындагы маданият техникумунда окуп жүргөндө бир жазылган, 21 жыл мурун жазылган чыгармам бар. Ушуну мен ойлоп отурам, сиздер менен чогултасак жарашат болуш керек. Себеби бул менин эң төл башы ырым, ушу Жалал Абадта жаралды эле. Келиңиздер, чогултайбыз. Алтыным биригирик, келчи мындай чогуу олтурчу, жан эргитер ырдай ырдай олтурсак уктабастан. О, шарактап таң атканча үн басылбай, шарактап таң атканча үн басылбай. Алтыным, сен мендеги ойду билсең, ар дайым Айбек менен бирге жүрсөң элесиң. Гүлзардан күлүмсүрөп жүрсөң, гүлзардан күлүмсүрөп. Сен барда караңгы түн аппак таңдай, ал тургай ай биз үчүн жаралгандай. Сен менен таштак жолдо сезилет көл үстүндө, сезилет көл үстүндө бараткандай. Сен менен таштак жолдо сезилет көл үстүндө бараткандай, сезилет көл үстүндө бараткандай.